Башында эле айтканбыз. Демек, бул жерде Бекбосун агай, мына Жусуп агай, экөөңөр тең авторлорсуздар. Сиздер сунуштаган эмес экениңерди айттыңар, бирок башында биз сунуштаганбыз деп айтып алгансыздар. Мынакей, Улам Бердибаевич, сиз айтып бериңизчи, баягыда оозу мурдубуз кыйшайбай эле ушул авторлор сунуштады дебедик беле? Урматтуу Мирлан Самыйкожо, биринчиден, бул жер следственный орган эмес сизге. Жок, мен суроо берип атам. Жок, суроо берсеңиз, тонуңузду өзгөртүп, сый менен, мамиле менен суроо бериңиз. Орду мурдуңуз кыйшайбай деп сиз мындай Урматтуу өзүңүз депутаттар, маданияттын өкүлүсүз. мен сиздерди чакырам. Маданияттын өкүлү болгондон кийин, Концепциядан депутат болгондон чыкпай, кийин, тил коллега боюнча болгондон кийин сүйлөшкүлө. сый мамиле кылышыңызды мен талап Улан кылам. Бердибаевич. Бул бир. Экинчиси, Улан Бердибаевич, бул мен жерде сизге айтып коеюн анда, мындай менин үнүмдү, Азыр менин микрофондор сүйлөөмдү, Жок, мени токтоп туруңуз. Эми сизди уктук. Жок, сизди уктук. Мени да чектей албайсыз. Мени да чектей албайсыз. Кантип чектейсиз? Менин болгон Кудай Мени дагы чектей албайсыз. Дикциям ушул эле. Жок, дикцияңыз болсо, сиз сый мамиле кылыңыз. Мен эмне, сөгүп атамбы? Жок, сиз сөкпөй Бердибаевич. атасыз. Сиз тонуңузду өзгөртүңүз. Мен тонумду Сиз Мирлан эми мына Самыйкожо. эки авторду отургузуп алып, эми акыры бул следственный комитет эмес го. Бул жер эми Улан Бердибаевич. Улан Самыйкожо. Сиз автор катары анча мынча сын пикирлерди туура кылып алабыз. Чычалабайм. Бирок сиз просто оозу мурдуңуз кыйшайбай деп мындай сөзүңүздү этияттап Мен сизди сүйлөңүз. оозу мурдуңуз деген жокмун, кайра угуп көрүңүз. Оозу мурдубуз кыйшайбай деп ошол жерден айттыңар эле го дедим. Сиз эгерде стенограмманы көтөрсөк, сиз Макул, аны айтып атасыз, сиз анда сөзүңүздү артка алыңыз. Албайм. Андан кийин Анткени ошондой болбойт. Чакырам, айтышпайбы. Сиздер айтпадыңыздар беле, урматтуу Эме эмес. Улан Бердибаевич, Эми мынакей. жооп бергенге мүмкүнчүлүк бересизби? Суроо бердиңиз го. Сиз анда демитпей, тонуңду өзгөрт дебей, тонуңду өзгөрт дегидей сиз мага эч ким эмессиз. Антип Сиз айтпаңыз. дагы мага эч ким эмессиз. Сураныч. Жооп бериңиз. Биз үчүн, кыргыз эли үчүн улук болгон тууну азыр кабыл алып атабыз, түзөтүүлөрдү. Сиздерден суранам, эмоцияңарды эшикке чыгып, комитетти сыйлап, сөзүңөр болсо, жашына бири бириңерге сый мамиле менен айткыла.